саламатсызбы дүйнөдө жана чөркөмдө болгон айрым орунтуу окуялар менен тааныштырып студияда элиза кененбаева бүгүн азаттыкта түндүк корея кошмо штаттар менен сүйлөшүүгө али дилгирлигин билдирүүдө кечээ президент дональд трамп ким чынын менен жолугушуусун токтотконун жарыялаганда акыркы күндөрү пхеньяндан акшга эбегейсиз кыжырдануу жана ачык кастык болгонун жүйө келтирген бүгүн евро биримдик аймагында адамдын өздүк маалыматтарын коргоону караган жаңы мыйзам күчүнө кирди ага ылайык эми интернеттеги компаниялар өз кардарларынын маалыматтары кандай максатта колдонуларын так жана ачык көргөзүүсү керек санкт петербургта эл аралык экономикалык форум өтүп жатат анда талкууланган темалардын бири батыш санкцияларынын орус экономикасына тийгизген таасири болду ушул жана башка темалар тууралуу алдыда кеңири айтып беребиз түндүк корея кошмо штаттар менен сүйлөшүүгө али дилгерлигин вашингтон менен маселесин кайсыл убакытта кандай жол менен болбосун чечүүгө ачыктыгын билдирүүдө мунун алдында кечээ президент дональд трамп түндүк корея лидери ким чынын менен саммитин токтотконун жарыялап соңку күндөрү пхеньяндан акшга эбегейсиз кыжырдануу жана ачык кастык байкалганын жүйө келтирген эле бирок кырдаал өзгөрсө сүйлөшүүлөргө вашингтондун дагы даярдыгын айткан окуялардын соңку өнүгүшүн касым рахманкулов баяндайт кошмо штаттардын соңку жарыясынан кийин да түндүк кореянын сүйлөшүүгө дилгерлигин өлкөнүн тышкы иштер министринин биринчи орун басары кимге гван айтып чыкты ал белгилегендей акш президентинин чечими пхеньян үчүн өтө өкүнүчтүү жана күтүүсүз болду ошондой эле сүйлөшүүлөрдүн токтотулушу түндүк корея менен акшнын тереңдеп кеткен тарыхый кастык мамилесинин мақамы канчалык олуттуу екенін жана алақа қатышты оңдоо үчүн саммитти турмушка ыкчам ашыруу зарылдыгын көргөздү деп айтылат түндүк кореянын мамлекеттик кабар агенттиги тышкы иштер министринин орун атынан тараткан расмий билдирүүдө ал эми тарап болсо түндүк кореянын мунун алдындағы билдирүүлөрүн эбегейсиз кыжырдануу жана ачык кастык деп алады. президент дональд трамп өлкө лидери ким чынынга багыштаган катында мына ушул жүйөдөн улам 12 экинчи июнга сингапурга мерчемделген саммитти өткөрүүнү орунсуз деп тапканын белгилеген кийин 24 төртүнчү майда ак үйдөн сүйлөгөн учурда трамп төмөнкүлөргө токтолду түндүк кореяда өзөктүк куралдан арылуу жолунан өтүп мамлекеттердин жамаатына кошулуу менен ондогон жылдардан берки жакырчылыктан эзүүдөн кутулуу мүмкүнчүлүгү бар бүткүл корея эле түндүк жана түштүк чогуу тынчтыкта жана бакубатчылыкта жашоого татыктуу бул жаркын келечек өзөктүк курал коркунучу жоголгондо гана ишке ашат башка учурда мүмкүн эмес эгер ким чен ын конструктивдүү диалогду жана аракетти тандай турган болсо мен күтөм ал учурда биздин эң кубаттуу санкциялар жана максималдуу кысым көргөзүү өнөктүгүбүз улана берет дональд трамптын чечиминен кийин пхеньяндын жакынкы коңшуларынан түштүк корея президенти мун жи ин коопсуздук кеңештин чукул жыйынында буга терең өкүнүч билдирип эки тарапты түз сүйлөшүүгө чакырды жапония болсо саммиттин мазмундуу жыйынтыгы маанилүү экенин белгилеп пхеньянга басым көргөзүү улантылышын колдоду саммит бул эки лидердин жөн гана жолугуп коюшу менен эмес мазмуну менен маанилүү түндүк корея саясатын өзгөртүү үчүн жапония акш Түштік корея басым жасоону улантышы керек анын ичинде акшнын санкциялары аркылуу дағы маанилүүсү ошол санкцияларды колдогон Қытай жана орусия менен ал Қытай кытай акшны да түндүк кореяны да сабырдуулукка жарым жолдон артка кайтпоого үндөдү орусия президенти владимир путин болсо трамптын чечимине өкүнүч билдирүү менен түндүк корея лидери ким чен колдогондой ал атүгүл өзөктүк сыноо жайындагы туннелдер менен шахталарды бузганына көңүл бурду кеминде алты ирет өзөктүк сыноо өткөрүлгөн пунгери полигону толук бузулганын пхеньян жыйырма төртүнчү майда ырастаган бул окуяга акш талап кылгандай өзөктүк курал боюнча көз карандысыз эксперттер эмес чет элдик журналисттер тобу күбө болду касым рахманкулов азаттык берүүбүздү улантабыз жыйырма бешинчи майдан тарта евро биримдик аймагында адамдын өздүк маалыматын коргоону караган жол жобосу мурдагыдан катаалдашкан мыйзам күчүнө кирди ага ылайык эми интернеттеги компаниялар өз кардарлары жана колдонуучуларынан кандай өздүк маалымат топтоп жатканын так жана даана көргөзүп ал маалымат канча сакталаарын жана кандай максатта колдонуларын ачыктап кардарларынын толук макулдугун алышы керек теманы каарманбек кулуев улантат интернет колдонуучу менен түрдүү сайт жана кызматтардын мамилесин жөнгө салууда өзүнчө мыйзам керектиги европада төрт жыл талкууланып кабыл алынгандан кийин ишке кирүүсүнө дагы эки жыл берилген бул мөөнөт ушул жылдын 25 бешинчи майында соңуна чыкты эми европада иштеген же европалыктардын өздүк маалыматын чогулткан компаниялардын баардыгы жаңы кыйла катаалыраак мыйзамга дал келиш керек. Бұл жеке маалыматтарды коргоодогу олуттуу өзгөрүш биз минтип өздік маалыматты коргоо менен Европаның жалпы маалыматтык суверенитетин дагы коргоп жатабыз интернеттеги файл бөлүшүү клауд майданда дагы мына ушундай керек анткени интернет жана андагы өздік маалыматтар азыр өзүнчө эко система болуп калды ал мындан ары дагы көп стартаптар болот андыктан ал жактагы эрежелерди тактап бардыгыбыз бирдей жол жобого баш ийишибиз керек эми интернет биздин бардык жарандар үчүн ишенимдүү чөйрөгө айланышы Эми өздүк маалымат деген иш жүзүндө эмне бул ошол эле сиздин аты жөнүңүз туулган жылыңыз дарегиңиздин ишенимиңиз жана башка бир топ маалымат кээ бұл кишилер бул маалыматтарды билип аны сизге өзүнүн продукциясын сатууга же өзінің көз карашын таңуулоого колдонушу мүмкүн андыктан мисалы сиздин электрондук почтаңыздун же сиздин социалдык тармактардын компаниясы сізден алынған қандай маалыматты алар қандай колдонсо болорун сиз менен так жана даана такташып алыш керек эң ири социалдык тармак фейсбуктун ээси жана башчысы марк цукерберг европарламентарийлер менен жолугуп колдонуучулардын өздүк маалыматын коргоо фейсбуoк үчүн абдан маанилүү экенин жана алар европанын жаңы мыйзамына толугу менен даяр экенин айтты i don't think the question here is whether or not there should be regulation i think the question эрежелер болуш керекпи деген маселе жок жакшы эрежелер кандай болуш керек деген маселе бар интернет элдин турмушунда абдан чоң ролду ойноп жатат Мұның барын бір нұққа салу болчу эле нерсе бирок бул эрежелер элдин таламын талашып аларды өздүк маалыматын коргоп бирок ошол эле кезде инновация жана жасалма интеллект сыяктуу жаңы технологиялардын өнүгүүсүнө тоскоолдук түзбөш керекевропадагы мыйзам кыргызстандыктарга түздөн түз таасирин тийгизбейт бирок европа базарна иштегиси келген баардык чоң компаниялар өз ишин бир стандартка келтирген соң ал стандарттар жалпы дүйнөлүк деңгээлде колдонулуп калаары күтүлүүдө карманбек кулуев азаттык ал тапта санкт петербургта эл аралык экономикалык форум өтүп жатат анда талкууланган темалардын бири батыш санкцияларынын орус экономикасына тийгизген таасири болду акыркы жолу бир ай мурун акш орус атка минерлерине ири ишкерлерге жана каржы компанияларга каршы бир катар жаңы чектөөлөрдү киргизген лаззат жаныбек кызы баяндайт жыйырма төртүнчү майда петербургта өтүп жаткан эл аралык экономикалык форумдун алкагында акш менен европанын санкцияларына кабылган орус экономикасынын келечеги талкууга алынды буга чейин орус өкмөт башчысы дмитрий медведев батыштын санкциялары орусиядагы экономикалык өсүштү кеминде ноль бүтүн ондон беш пайызга кыскартып жатканын моюнга алган жыйында сөз сүйлөгөн каржы министри антон силуанов өкмөт биринчи кезекте америкалык санкцияларга кабылган ишканаларга колдоо көрсөтөрүн ишара кылды значит государство здесь всегда должно поставить причину эгерде кайсы бир ком компанияны қара тизмеге алышып аны менің қызматташудан баш тартышса анда өкмет бұл ишканага сөзсіз колдоо көрсөтүп терек болшы керек Біз атайын қаржи институтын түздік. ал институт ишканаларга тийиштүү жардам көрсөтіп, чет банктағы банктағы күрелерін шығару алуға жардам берет мамлекет четті қалбайды, ал оор ғырдалға кабылган ишканаларга жардам береді. помогать компаниям попавших сложную финансовую ситуацию санкциялар орус экономикасына кедергисин тийгизип жатканын мурдагы каржы министри учурда эсеп палатасын жетектеп турган алексей кудрин да белгиледи эл аралык валюта фондунун башчысы кристин лагард дүйнөдө корпоративдүү жана жеке карыздар өлкөлөрдүн баардыгына оор жүк болуп турганын белгилеп өттү анын айтымында дүйнө экономикасындагы экинчи көйгөй бул протекционизм жана соода тарифтеринин өсүү коркунучу санкциялардын соңку айлампасын акшнын каржы министрлиги апрелде киргизген анда бутага жыйырма төрт адам он төрт жеке менчик жана мамлекеттик компания алынган арасында президент владимир путинге жакын мамиледе делген олигархтар орусиянын коопсуздук кызматтарынын башчылары бар министрлик муну орус өкмөтү бүткүл дүйнө боюнча зыяндуу аракеттерди көрүп анын ичинде крымдын уланып жаткан оккупациясы украина чыгышында зордук зомбулуктарды колдоо өз жарандарын бомбалап жаткан учурда асадтын режимин курал менен жабдуу батыш демократияларын солкулдатуу аракеттери кара ниеттикти көздөгөн кибер ишмердиги үчүн киргизгенин түшүндүргөн лазат жыныбек кызы за ободон кеткен ушул жана башка баяндар биздин сайтта дагы бар дареги азаттык чекит орг эми күндүн башка окуяларына кыскача токтолобуз канаданын онтарио провинциясындагы ресторанда жыйырма төртүнчү майдын кечиндеги жардыруудан он беш киши жаракат алганын жергиликтүү бийлик билдирди миссиссога шаарындагы ресторанга эки белгисиз адам кирип колго жасалган жардыруучу затты дүрмөткө келтирген соң өзүлөрү качып чыгышканы камераларга түшүп калган ооруканага жеткирилген он беш адамдын үчөөнүн абалы оор экени кабарланды жардыруу үчүн жоопкерчиликти эч ким алган жок пил райондук полициясы шектүүлөргө издөө жарыяланганын твиттердеги баракчасына жазды бир ай мурда торонтодо жергиликтүү тургун жүк ташуучу унаа менен көчөдө бараткан жай тургундарды сүзүп он киши курман болгон франция президенти эммануэль макрон менен орусиянын лидери владимир путин 24- төртүнчү майда петербургта башталган эл аралык экономикалык форумдун алкагында жолугушуп кибер кылмыштуулукка каршы күрөштү украинанын чыгышындагы жаңжалды жөндөө боюнча минск келишимин аткаруу маселесин талкуулашты ошондой эле үч саатка созулган жолугушууда екі президент ирандын өзөктүк программасын жана андан акшнын чыгып кетишин сүйлөшүштү франция президенти макрон белгилегендей вашингтондун тегеранга каршы санкцияларына карабастан европа мамлекеттери өз компанияларынын иранда калышы үчүн бардык аракеттерди көрүшү керек вашингтон эки миң он бешинчи жылы дүйнөнүн алты державасы менен иран ортосунда түзүлгөн өзөктүк келишимден чыгаарын май башында жарыялаган кошмо штаттар малайзиянын боинг учагын атып түшүрүүнү иликтеген эл аралык топтун корутундусуна ишенет бул тууралуу мамлекеттик департаменттин расмий өкүлү хизер ноерттин билдирүүсүндө айтылат иликтөө тобу бир күн мурда эки миң он төртүнчү жылы данбасстын үстүнөн бараткан жүргүнчү учакты орус коопсуздук күчтөрүнө таандык бук комплексинен чыгарылган ракета атып түшүргөнүн жарыялаган орусия калп айтканды токтотуп бул кырсыктагы ролун түшүндүрүшү керек деди ноерт акшнын тышкы саясий мекемеси улуттар уюмунун коопсуздук кеңеши эки жүз токсон сегиз киши өмүрүн алып кеткен трагедия үчүн күнөөлүүлөрдү жоопко тартууну талап кылганын да эскертти малайзиянын амстердам куала лумпур каттамындагы учагы эки миң он төртүнчү жылдын он жетинчи июлунда донецк облустунун үстүндө атып түшүрүлгөндө анын бортундагы эки жүз токсон сегиз адамдын баары мерт кеткен орусия жана украинанын чыгышында москва колдогон жикчилер малайзиянын учагын алар атып түшүргөнү тууралуу маалыматтарды төгүндөп бул кырсыктын башка бир нече версияларын билдиришкен бирок алардын баарын эл аралык иликтөөчүлөр четке кагышкан голливудта сексуалдык кыдык көрсөткөн деп шектелген актерлордун тизмесине морган фриман да кошулду snn телеканалы маалымдагандай сексен жаштагы атактуу актерго каршы кеминде сегиз аял арызданып ал кино тартылып жаткан аянтчаларда жана промо турлардын маалында өзүн туура эмес алып жүргөнүн билдиришкен азырынча бул маалыматтардын чын төгүнү тактала элек актер өзү бул маалыматтардан кийин билип билбей кимдир бирөөнү таарынтып алган болсо кечирип коюусун суранды ал өзү мындай нерсеге эч качан атайлап барбастыгын белгилеп муну мени менен жакын иштешкен ар бир адам билет деп айтты өзүнүн элүү жылдык карьерасында фриман жүздөн ашуун тасмага тартылган эки миң төртүнчү жылы ал америка киноакадемсынын оскар сыйлыгына татыган бер өзі соңында спорт жаңлықтарын сууштайысы Ливерпуль менен реал футбол клубтарының ойынчулары чемпиондор Лигасының финалдық матчында беттешүү үчін Украинаның башқаласы киевке барышты. Ливерпуль командасы чемпиондор Кубагын алтын жеред жең алуға еттеніп тұта эе. Игілик Мадритын реаллын алар бұл наамға 13 жолу жана 3 жылы қатары менен болушат. Киевке экі команданын 30 минутде германдары дүйнніні арғайсы бірчунан елерек күтруді. қандай ғана босын, Ливерпулдың күйөрманы қатары мен балдарыбызга ишенем жыйынтыкка карабай бұл команда ар дайым биздин Әлбетте, біз алтыншы жолы бұл бул алғы өз келет ішеніп тұралы. Біз бұл жаққа мухаммед салах менен ливерпульду келдік. үчүн келдик баарыбыз ливерпулдун күйөрмандарыбыз командага және жана оюндун жақшы өтүшүн ғалайыз. зенидин Зидан башында тұрған реал бұл әрет ең күшті курам менен таласына чығары чыгаары жатады. жатат айтымында матч бир гана мухаммед салах криштиану родналдунун таймашы болбостон гарет бейл лука модрич жана тони кросско да өзүлөрүн көрсөтүүгө мүмкүнчүлүк берет беттеш маалындагы коопсуздукту камсыздоого он миңдей полициячы тартылды ал эми киев шаарынын мэриясы калаага келген ар бир мейманга көңүл бурулаарын ал эми жергиликтүүлөр майрамдык шаңга бөлөнөөрүн билдирди ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта дагы бар дареги азаттык чекит орг ошондой эле биздин видеолорду баардык социалдык тармактардан Ютубтан, Фейсбуктан дагы көрсөңүз болот ал жактардан кыргыз азаттык үн алгысы же азаттык медиа деген аталышты издеңиз саламатта калыңыз